Суретке тургуз. Молодец, рахмат ана. Папа, подожди. Сейчас пакет менен берип коёлу. Ошо мен кана колуңарды дарт бербестен машина кылып, элге кызмат кылып, дайым элдин патасын алып жүрө берет. Тынч болгула, өмүрүңөр узун болсун, ата энеңер тынч болсун, ойноп күлүп жүрө бериңиз. Рахмат, солдат. Жакшы болду. Саламатсыздарбы, Теплодом KG көрөрмандары! Бул объектибизге умный котел коюп бергенбиз, 200 квадраттык. Бул жерге инвертор менен аккумулятор коюлган. Азыр градус 52 градуста турат. Отту жанышын көрсөңөр болот, оттор өтө сонун жанып атат. Система бат жылып и көмүрдү экономичный кыла турган печка ушул болот. Радиаторлорду койгонбуз комнатага, ар бир комнатанын квадратына жараша эсептелип, бир квадратка бир секциядан радиатор коюлган. Достор, радиаторду көрсөңөр болот, ушундай кылып, сонун кылып коюп бергенбиз. Бул объектке теплый пол деле тартылган. Теплый пол коллектор менен, насосно смесительный узел менен коюлган. Достор, градусту өзүңөр каалаган градуска коюп туруп, теплый полду жылытсаңар болот. Эгерде силерге ушундай отопление кызматтары керек болсо, номерди описанияга калтырып коем. Ушундай кызык маалыматтар керек болсо, Теплодомго катталгыла.